Барыңыздарга салам, менин YouTube каналыма кош келдиңиздер. Бүгүн сиздерге Benta Max тортун жасалуу жолу менен бөлүшөм. Видеону аягына чейин көрсөңүз, Benta торт канчага бөлүнөт, кандай размерде болот, вестери канча болот, канча адамга жетет, ошонун баардыгын биле аласыз. Адан тышкары мен ушул ламбет стилиндеги кандай насаткаларды колдоном, ошонун баардыгын төкпөй чачпай айтып беремин. Биринчи эле Benta торт канчага бөлүнөт жана диаметрлери канча болот, размерлерин билип алалы. Benta торт 3кө бөлүнөт. S, M, L болуп. S-касы бул 10 диаметрде, M-ка бул 12, L-ка болсо 14 же 16 кылып өзгөртсөңүз болот. 10 диаметрдеги Benta торт начинкасына жараша 450 граммга чейин барат, 2 кишиге жетет. Ал эми 12 диаметрдеги 650 граммдан ашат, ал эми L-ка болсо 850 граммдан 1 килограммга чейин барат. Мен айткан диаметрдеги Benta торттун вестери ар кандай болушу мүмкүн, аларды начинкасына байланыштуу. Мисалы, мен айткан размерден көп же аз болушу мүмкүн. Бүгүн мен сиздерге 14 сантиметрдеги L-ка размердеги Benta Max тортунун жасалуу жолун көргөзөм. Бисмилла деп бисквит жасоодон баштайбыз. Жумуртка, сүт баардыгы комнатный температурада болуусу шарт. Биз бүгүн ванильный бисквит жасайбыз. Ошого биринчи жумуртканын белогунан жылтогун ажыратып алышыбыз керек. 1 грамм жылтокко белок кетпеш керек, белокко эч кандай жылток дагы кетпеш керек. 2 жумурткабызды ушинтип белогунан жылтогунан бөлүп алабыз дагы. Белокту миксер менен ушинтип агарып кичине көтөрүлгөнгө чейин чалабыз. Андан кийин сахарды аз-аздан кошуп, жогорку ылдамдыкта сахар эригенге чейин жакшылап бир 3 минутага чейин ушундай каттуу меренга болгонго чейин чалып алабыз. Табагыңыздарды ушинтип көтөрүп төккөндө төгүлбөй турган состоянияга чейин чаласыздар. Ушундай каттуу меренга болгондо сиздин бисквитиңиз сонун болуп окшошот. Эми жана ажыратып алган жылтогубузду кошуп, лопатканын жардамы менен астынан үстүнөн карай жакшылап аралаштырып алабыз. Чалып аралаштырбайсыздар. Андан кийин сүтүбүз менен майыбызды кошуп, аны дагы лопатканын жардамы менен астынан үстүнү көтөрүп, аралашканга чейин эле аралаштырасыздар. Крахмал менен унубузду жакшылап аралаштырып, аны дагы электен өткөрүп кошуп алабыз. Сөз электен өткөрүңүздөр. Ошондо элек өзү менен кошо воздухту алып кетет дагы бисквиттин көтөрүлүшүнө жакшы жардам берет. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле ванильный бисквитке эч кандай разрыхлитель кошкон жокмун. Крахмал кошом, анын ордуна крахмалдын кошконумдун себеби крахмал бисквитти пышный кылып, воздушный, мягкий, нежный кылып, пористый кылып, аябай даамдуу бисквит кылып берет. Ошол үчүн крахмалды кошом. Крахмалдардын ичинен кукурузный крахмал бул эң пайдалуу крахмал болуп саналат. Ошол үчүн коркпой эле крахмалды кошо берсеңиздер болот. Эгер менин миксерим слабый, дайыма бисквит жасасам окшошпой калат десеңиздер, 1-2 грамм разрыхлитель кошуп койсоңуздар болот. Унду кошкондон кийин видеодо көргөндөй лопатканын жардамы менен астынан үстүнө көтөрүп, жумуртканы отургузуп албай аралаштырып аласыздар. Андан кийин формабызга фольганы ороп, тестабызды куюп, духовкада 160 градуста 30 минуттан арасында бышырып алдым. Сиз сөзсүз өз духовкаңызга карайсыз. Бисквит ушинтип көтөрүлүп сонун болуп бышат. Андан кийин кичине үстү кайра отурат. Бул нормалдуу нерсе. Эң главный, бисквит чөгүп калган жок. Теп-тегиз болуп, сонун болуп бышты. Значит, биздин бисквит жакшы чыкты деген сөз. Бисквит бышып чыкканда, толук муздагандан кийин кольцодон алып чыгабыз. Пищевой пленкага ороп бир түнгө коюп койсоңуз, бисквитиңиз жакшылап эс алып, кескенден кийин үгөлөнбөй сонун болот. Мен сиздерге видео тартып аткан үчүн жакшылап муздагандан кийин эле кесип, азыр сборка кылабыз. Бисквиттин общий высотасы 5,5 сантиметрге чейин барды. Ламбет стилиндеги торт кылган үчүн бизге бийигирээк торт керек. Ошол үчүн мен бисквитти 3 бөлүккө бөлдүм. Эгер сиз обычный эле Benta Max торт кылам десеңиз, ушул бисквитти тең ортосунан бөлүп кылсаңыз болот. Негизи стандарт боюнча ар бир бисквиттин сантиметри 2 сантиметр болгону жакшы. Сиздерге дагы бир лайфхак: сборка кыларда 2 сантиметр бисквит, 2 сантиметр крем кылып сборка кылсаңыздар, креми көп же коржу көп болбойт. Экөө бири-бирине дал келип, даамдуу торт болот. Сборкага крем жасайбыз. Видеодо көрүп турган фирмалардын творожный сыр сливкисин колдоном. Творожный сыр сливки сахарды ченеп 1 чашкага салып алгандан кийин миксердин эң
жогорку ылдамдыгына жакшылап крем коюу болгонго чейин чалып алабыз. Андан кийин кондитерский мешокко салып, оозун кыйып, сборкага даярдап алабыз. Дагы бисквитибизди пропитка кылабыз. Мен обычный эле сүт менен пропитка кылам. Сиз өзүңүзгө ыңгайыңызга жараша пропитка кылсаңыз болот. Андан кийин крем корж кылып, видеодо көрүп тургандай кылып сборка кылабыз. Мен төмөндө айтып өткөндөй 2 см бисквит, 2 см крем кылып сборка кылсаңыздар, креми көп же бисквити көп болбой, тортуңуздар аябай даамдуу болуп чыгат. Кичине артып калган крем менен черновой покрытие кылабыз. Дагы торттун үстүнө аттестатная пленка же болбосо пищевой пленка менен жакшылап ороп, бир түнгө пропитка коюп койсоңуздар жакшы болот. Мен бир түнгө пропитка койдум, кольцо менен дагы бекитип койсоңуздар болот. 14 сантиметрдеги Bentamax торту 3 корж менен азыр ушул видеодогу без покрытиясы 700 грамм чыкты. Бир түнгө пропитка турган тортубуздун апчашкасын жасайбыз. Апчашкасына творожный сыр, сливки, сахар бардыгы миксер менен жакшылап чалып алып, андан кийин бизге надписке кара өңдөгү крем керек болгондуктан ошону биринчи боёбуз. Неге экенин видеонун жүрүшүндө айтып беремин. Мен ушундай Guzman фирмасынын сухой жирорастворимый краскасын колдоном. Бул торттун бетине өзүнүн кара өңүн чыгарып таштабайт. Ушул красканы алып колдонсоңуздар жакшы болот. Кичине өзгө керек кремди алып алып, үстүнө көз өлчөм менен красканы куюп жакшылап лопатканын жардамы менен аралаштырып алабыз. Өзүңүздөр байкайсыздар, эгер кара болбой атса дагы 1-2 жолу кошосуздар. Таза кара болбой атса кичине күтүп турасыздар. Убакыттын өтүшү менен өзү кара өң жакшы болуп чыгып калат. Неге кремди алдын ала боеп атабыз? Анткени ушундай кара, кызыл өңдөгү надпистердин кремин алдын ала сборка кыла электе боеп коюңуздар. Анткени сразу боегондон кийин торттун бетине жазганда өздөрүнүн өңүн чыгарып жибериши мүмкүн. Эгер алдын ала боеп койсоңуздар, краска кремге жакшылап сиңип, торттун бетине өзүнүн өңүн көп чыгарбайт. Видеодо көргөндө аябай капкара болгон жок, убакыттын өтүшү менен карая түшөт. Видеонун аягында көрөсүздөр. Эми Bentamax тортубуздун апчашкасын жасайбыз. Мен ушундай упаковкага тортумду салган үчүн ошонун посудасына сразу которуп алдым. Үстүндөгү аттестатная пленкасын чечип алып, тортубузду апчашкасын кылабыз. Үстүнө чыгып калган кремдерди кайрадан тегизе алсаңыздар болот. Андан кийин крем менен ушундай видеодо көрүп тургандай эле жан-жагына, бардык жагына кремди жеткирип чыгабыз. Дагы спатула, шпателдин жардамы менен жакшылап тортубузду тегиздеп алабыз. Эгер сиз тортуңузду түз кылып тегизе албай жатсаңыз, мен YouTube каналымда шортс бөлүгүндө торттун кандай түз кылып апчашка кылгандын 10 кеңеши бар. Ошол жактан дагы карап алсаңыздар болот. Тортубуз ламбет стилинде болгондуктан үстүндөгү рюшаларын дагы ушул эле крем менен кылабыз. Ошол үчүн апчашкасын көп убакыт алгызбай, бат-баттан крем суюлуп кете электе апчашка кылабыз. Мына биздин тортубуз да даяр. Эми жана жасап койгон кара өңдөгү кремибиз катып кетпеш үчүн буну кондитерский мешокко салып даярдап алабыз. Кондитерский мешокко салгандан кийин сөзсүз аркасын жакшылап байлап даярдап алыңыздар. Кремди лишний воздух кирип, суюк болуп же катып кетиши мүмкүн. Андан кийин өзүңүзгө керектүү өлчөмдө кылып, ичке кылып кыркып аласыздар. Эгер ичке надпис кылам десеңиздер, жоон надпис кылам десеңиздер, чоңураак кылып кыркып даярдап аласыздар. Эми сиздерге рюшакалардын астында ушундай кандай ламбет стилинде насаткаларды колдоном, ошол жөнүндө айтып кетейин. Ушул видеодо көрүп аткан 5 насатканы мен ламбет стилиндеги торторго колдоном. Көбүнчө бента торторго бул анткени кичинекей насатка. Булардын чоңу дагы бар, ошолорду чоң тортко колдонсоңуз болот. Азыр видеонун жүрүшү менен ар бирөөнө токтолуп, кандай насаткадан кандай крем чыгат бардыгын төкпөй чачпай айтып берем. Азыр бизге ушундай закрытая звезда насаткасы керек эле, чоңу. Ошону кондитерский мешокко салып, даярдап, ичине крем салып, азыр рюшабызды жасайбыз.
Эң негизгиси кремибиз өтө суюк же өтө катуу болбош керек. Өтө суюк болсо торттун бетине турбай агып кетиши мүмкүн. Өтө катуу болсо бизге сулуу рюшат чыгып бербейт. Ошол үчүн кремибиз кичине пластичный болсо бизге аябай кооз рюшат чыгып берет. Өзүңүздөр видеодо көрүп аткандай бир колуңуздар менен насадканы, бир колуңуздар менен барабанный столикти айландырып, ушинтип рюшаларды кылып чыгабыз. Барыңыздар эле эми кылсаңыздар керек. Эми ылдый жагына дагы ошентип барабанный столикти айландырып, жакшынакай кылып бардыгын жагып чыгабыз. Мына биздин тортубуз дагы даяр болгону калды. Эми торттун бетине көргөзүп, ар бир насадканы сиздерге көргөзүп берейин. Ушундай торттун чекесине узун сызыктарды кылам десеңиздер, ушул насадка менен кыласыздар. Обычный эле тоголок ичке насадка. Андан кийин гармошка түрүндө көбүнчө торттун үстүндө же торттун астында болот. Аны ушул насадка менен кыласыздар. Сразу скрин жасап алсаңыздар болот. Ал эми торттун чекесиндеги эң кооз кремди чыгарып берген ушул насадка. Буну дагы скрин жасап алсаңыздар болот. Азыр ушул жерге ар бирөөнү сүрөттөрүн дагы киргизип коем. Кандай насадкадан кандай крем чыгат. Ал эми бул кадимки эле закрытая звезда. Кичинекейи, буну чоң закрытая звезданын жанына дагы бир катмар кылып жаксаңыздар болот. Же болбосо 10 сантиметрлик бентатортко колдонсоңуздар болот. Азыр бардык насадкаларды ушул жерге коем. Скрин кылып өзүңүздөргө сактап алсаңыздар болот. Эми Bentamax тортубузга надпись жазабыз жана сердечкаларды кылабыз. Бизге ак крем керек болот. Ушундай видеодо көргөзүп тургандай состоянияда болуш керек. Крем өтө суюк эмес, өтө кою эмес. Жазганда ушундай үзүлбөй, сонун болуп, гладкий болуп бизге түшүп бериш керек. Ошол үчүн крем катуу болсо кичине колуңуздар менен укалап жылытып койсоңуздар болот. Эгер суюк болсо уже башка крем колдонуңуздар. Тортубузду жазаардын астында тегиз болуш үчүн мен атайын ушундай спатуланын жардамы менен метка кылып алам. Эгер аябай билинип кетсе, кайрадан үстүн тегиздеп, кайрадан ичке кылып метка жасап алсаңыздар болот. Надпись жазып аткандагы эң важный нерсе, тортуңуз кандай өңдө апчашка болсо, ошол өңдө биринчи надписти жазып аласыз. Бул биринчиден тортко объем берет, экинчиден сиз ката жазып койсоңуз, кайра алып салып, үстүнө кайра туура кылып жазганга сизге жакшы возможность берет. Ошол үчүн кандай өңдө апчашка кылсаңыз, ошол өңдө биринчи надпись жазып аласыз дагы, андан кийин үстүнө өзүңүз каалаган өңдү жазып чыгасыз. Дагы үчүнчү нерсеси, бул кара, кызыл өңдөгү краскалар торттун бетине өтүп кетиши мүмкүн. Ошол үчүн биринчи ак өңдөгү крем менен жазып алып, андан кийин башка өңдөгү крем менен жазабыз. Бул жерде жазып аткандагы дагы бир важный нерсе, оң колуңуз менен жазып атканда, сол колуңуз менен оң колуңуздун чыканагын кармап туруңуз. Ошондо колуңуз дирилдебей тегиз жазасыз. Андан кийин мисалы кондитерский мешокто толтура крем болсо, ошонун башынан кармап албай, өзүңүзгө ыңгайлуу ручканы кармагандай кылып, ичке кылып кысып кондитерский мешокту кармайсыз. Ошондо сиздин надписиңиз сулуу болуп чыгат. Андан ушундай ашыкча ылдый болуп кетиши мүмкүн надпись жазып атканда, же бир жерине көбүрөөк куюлуп кетиши мүмкүн. Ошол жерди зубочистка менен акырын алып тегиздеп, же кышайып кеткен жерлери болсо тегиздеп койсоңуздар болот. Бул дагы бир надпись жазып аткандагы лайфхак. Эгер сиз жаңы кондитерканы баштасаңыз, надписиңиз бирден сулуу болуп чыкпайт. Көп практиканын аркасында сиздики дагы сулуу болуп чыгат. Андан кийин сердечкаларды кылабыз. Биринчи ак, анан кара кылып. Сердечканы кылып атканда дагы үтүр белги кылабыз го, запятая ошондой кылып, бир жак бетинен үтүр кылып, экинчи жак бетинен үтүр кылып, ошентип кооз сердечко кылып алсаңыз болот. Мына бардык капталына жана үстүнө 5-6 жерине дагы сердечкаларды кылып чыктык. Ошо менен биздин тортубуз даяр. Эми болсо ленталарын жасайбыз. Бизге ушундай атласовый лента керектелет. Самый тонкий болгон ленталарды колдонобуз. Эми лентаны кантип жасайбыз? Чоң эле лентаны кыркып алабыз. Видеодо көрүп аткандай эки жагынан ушинтип кысып, андан кийин ортосунан өткөрүп, эки жагын бирдей тегиздеп, ортосун жакшылап ачып тегиздеп алабыз. Барыңыздарга эле түшүнүктүү болот деген ойдомун. Мага 4 уштук керектелет. Ошол үчүн бардыгынын размери бир болуш үчүн ушинтип жакшылап ченеп, андан кийин ашып калган жерлерин кесип алып таштайбыз.
Ленталарды тортко шоколад менен же болбосо проволокалар менен да жармаштырышат. Мен эгер узак жолго бара турган болсо шоколад менен жармаштырам. Эгер жакын эле жерге бара турган болсо лентанын өзүн эле жармаштырып коем. Сиз өзүңүздүн ыңгайыңызга жараша жармаштырсаңыздар болот. Мына ошо менен биздин тортубуз даяр. Ашыкча узун болуп кеткен жерлерин ушинтип кайчы менен кыркып алып таштасаңыздар болот. Бентамакс тортубуз обчашкасы жана рюшалары менен ровно 1 килограмм чыкты. Эгер сиз жөн гана надпись же болбосо рисунок менен кылам десеңиз, бир 800-900 граммдын ортосу чыгышы мүмкүн. Бул жерде ламбет стилинде болгондуктан рюшалар көп вес кошот. Караңыздарчы, тортубуз аябай сонун болуп чыкты. Сиз да сөзсүз мен айткан рецепт менен, мен айткан көргөзгөн техникалар менен жасап көрүңүз. Бентамакс тортумдун жасалуу жолу жана ошондой эле бента торттун размерлери, вестери, диаметрлери жана ошондой эле мен колдонгон насадкалар баардыгы сиздерге түшүнүктүү, так, даана болду деген үмүттөмүн. Сөзсүз менин каналыма катталып, видео рецепт жакса лайк басып, комментарийге жылуу сөзүңүз жазганды унутпаңыз. Ал эми менин каналымда эч бир кондитер айтпаган рецепттер жана ошондой эле пайдалуу маалыматтарды таба аласыз. Мен ушундай сонун болгон коробкага бента тортумду упаковка кылып, жанына свеча жана открыткасын кошуп клиентиме жибердим. Сиз дагы сөзсүз мен айткан рецепт менен жасап көрүңүз. Ал эми бента торттун башка дагы начинкалары менен үйрөнгүңүз келсе, менин бента мастер-классыма келиңиз. Ал жерде 6 түр начинкадан тышкары себестоимость, калькуляция, колористика, заморозканы үйрөнөсүз. Себестоимостьту үйрөнүп алсаңыз, тортуңуздун туура баасын койгонду үйрөнөсүз. Ал эми калькуляцияны үйрөнүп алсаңыз, тортуңуздун весин көбөйткөндү, азайтканды же болбосо диаметрин көбөйтүп азайтканды үйрөнөсүз. Ал эми заморозканын аркасында срочный заказды дагы ала аласыз. Колористиканын аркасында торттун өңүн чыгарганды, красканы туура колдонгонду үйрөнөсүз. Бента мастер-класска катышкыңыз келсе, торт Нурис Instagram баракчамы өтүп, мага плюс белгисин калтырып койсоңуз, мен сиздин жекеңизге чыгам.